Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош Бирим телеканалында жылды жыйынтыктаган маалыматтык чыгарылыш. Студияда мен Кенжеби Мамат Садыкова. Жыл жаңырары менен өлкө аймагында бир катар маанилүү жана орчундуу окуялар орун алды. Январь айында Дача суудагы авиа кырсык жүз берип, жалпы кыргызстандыктарды кайгыга батырды. Мындан улам өлкө аймагында кырсыктан жабыркагандарга жардам чогултулуп, 17 январь аза күтүү күнү деп жарыяланган. Жыл башындагы январь айында дагы кандай окуялар жүз берди? Алдыда чогуу көрөлү. 2017 жыл 9 январь жер үлүстөрү жок жарандарды пенсия менен камсыз кылуу механизмдерин кайрадан карап чыгуу зарыл. Анткени убагында жер тилкесине ээ боло албай калган бир катар жарандар учурда пенсияга чыга албай жатышат. Мындай көйгөйгө дуушар болгон улуу муун өкүлдөрү көп болушу мүмкүн. Бул пикирди Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун 2016 жылга бюджети жана 2017-2018 жылдарга божомолу жөнүндө мыйзам долбоорун карап жатып билдирген. Өлкөнүн башкы банкы бул күнү валюта базарына чыгып, 11 миллион 850 миң доллар сатканы мекеменин сайтына маалымдалат. Бул улуттук банктын быйылкы жылдын эсебинен валюта базарына биринчи ирет чыгышы. 2017 жыл 16 январь таңырте менен Boeing 747 үлгүсүндөгү жүк учагы Чүй облусунун Дача суу айылына кулап, андан 40ка жакын адам каза болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, кырсык болгон жерде мерт кеткен 31 кишинин денеси жана 9 адамдын дене мүчөлөрү табылган. Учак кырсыгынан 20дан ашуун турак жай кыйраган. Набат болгондордун 4-төө экипаж мүчөлөрү, калгандары жай тургундар экени аныкталган. Ушул эле күнү президент Алмазбек Атамбаев авиа кырсыкта мерт кеткен тургундардын жакындарына көңүл айткан. Өкмөткө кырсыктын чоо жайын дыккат иликтеп чыгуу тапшырмасы берилген. Кырсыкка байланыштуу 17 январь Кыргызстанда аза күтүү деп жарыяланган. 2017 жыл 17 январь Дача суу айылындагы авиа кырсыгынан каза болгон 37 жарандын сөөгүнүн өздүгү таанылган. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү кабарлаган. 2017 жыл 23 январь Чүй облустук соту укук коргоочу Азимжан Аскаровду күнөөлүү деп таап, өмүр бою эркинен ажыратуу боюнча Базар Коргон райондук сотунун өкүмүн өзгөртүүсүз калтырган. Мындай чечимди Чүй облустук сотунун коллегиясы кабыл алган. Азимжан Аскаров 2010 жылдагы июнь окуясына күнөөлүү деп кармалып, Базар Коргон райондук соту өмүр бою эркинен ажыраткан. Ушул эле күнү президент Алмазбек Атамбаев баш мыйзамдын расмий редакциясын жарыялоо тууралуу жарлыкка кол койгон. Анын негизинде өлкөнүн өзгөртүлгөн конституциясынын тексти жарыяланган. Кол коюу расмисинде Атамбаев баш мыйзамдын жаңы текстинде 60тан ашык каталар, дал келбөөчүлүктөр оңдолгонун билдирген. Февраль айында президенттик аппаратта жаңы дайындоолор орун алды. Мындан сырткары аймактарды өнүктүрүү концепциясы иштелип чыккан. Ушул айда Атамбаев Брюссельге барып, Евробиримдиктин лидерлери менен жолуккан. Экинчи айдагы маанилүү окуялар кийинки видео материалда тизмектелди. 2017 жыл 2 февраль Айзада Субакожоева Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы болуп дайындалган. Ушул эле күнү Нарын шаарынын 50 чукул тургуну борбордук аянткан нааразылык акциясына чыгып, кышкысын калкка 2000 киловатт-саат электр энергиясын 77 тыйындан берүүнү талап кылышкан. 2017 жыл 10 февраль Казакстандык Евразия камсыздандыруу компаниясы 16 январда Бишкекте кырсыкка учураган Boeing 747 учагы үчүн 37 миллион доллар төлөөгө даяр экенин билдирген. Ушул эле күнү паспортторду шашылыш жасатууга 13 февралдан тарта жаңы баа коюлган. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан 10 февралда кабарлашкан. Билдирмеге караганда, мамлекеттик кызматтар үчүн тарифтер монополияга каршы күрөшүү агенттиги тарабынан бекитилген. 2017 жыл 15 февраль калың жааган каардан улам Жалал Абад облусунун Чаткал районундагы Чаткал жана Каныш кыя айылдарына өзгөчө кырдаал киргизилген. Аталган аймактагы кардын бийиктиги 2 метрге чейин жетип, 13 мектеп, 8 бала бакча жабылган.
2017 жыл 16 февраль. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Брюссельде Евро биримдиктин лидерлери менен жолуккан. Европа кеңешинин басма сөз кызматынан билдиришкендей, Атамбаев уюмдун тышкы саясат боюнча жогорку комиссары Федерика Могерини менен сүйлөшүүлөрдү өткөргөн. Жолугушууда Могерини Кыргызстанда быйылкы президенттик шайлоонун ачык, акыйкат жана эркин өткөрүү маанилүү экенин айткан. Ал өлкөдөгү шайлоо реформасы жаатында жасалган жылыштарды белгилеп, таза шайлоо Кыргызстандагы демократия үчүн маанилүү деп билдирген. 2017 жыл 21 февраль. Кыргыз өкмөтү Boeing 747 авиа кырсыгынын чыгымдарын төлөп берүү талабы менен Туркияга расмий кат жөнөткөн. Ушул эле күнү Кыргызстанда аймактарда 2017-2020 жылдар аралыгында өнүктүрүү концепциясы иштелип чыккан. Расмий маалыматка ылайык, аймактык саясат концепциясы бекитилгенден кийин тандалган ар бир шаарга жана айылга өз-өзүнчө өнүктүрүү программасы жазылган. Бул багытта иштерди аткаруу өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө, жергиликтүү бийликтердин башчыларына жүктөлгөн. 2017 жыл 28 февраль. Владимир Путин Кыргызстанга расмий сапар менен келген. Путин сапарынын жүрүшүндө аларча мамлекеттик резиденциясында президент Алмазбек Атамбаев менен жолугушкан. Тараптар аймактык жана эл аралык коопсуздукту, биргелешкен экономикалык долбоорлорду ишке ашырууну, КМШдагы чек ара, Евразия экономикалык биримдигине байланышкан маселелерди талкуулашкан. Соңунда эки өлкө президенти кызматташтык тууралуу тиешелүү документтерге кол коюшуп, журналисттерге маалымат жыйын курушкан. Март айыдагы бир катар орчундуу жана маанилүү окуялар менен коштолду. Дал ушул март айында ЯЭПтин өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйыны өткөн. Ал эми саясатта болсо Жанар Акаев Кыргызстан социал-демократтар партиясынан чыгарылгандыгы менен эсте калды. Жаз айында Азаттыктын банктык эсеби камакка алынганы да дал ушул айга туш келген. 2017 жыл 1 март. Фарид Ниязов мурда элеген кызматынан бошотулуп, президенттин кеңешчиси болуп дайындалган. Фарид Ниязов ага чейин президенттик аппараттын жетекчиси болуп иштечү. 1 март Алмазбек Атамбаев кол койгон жарлыктын негизинде анын ордуна Сапар Исаков дайындалган. Сапар Исаков андан мурда президенттик аппарат жетекчисинин ордун басары болуп иштеген. 2017 жыл 6 март. Өзбекстан менен эркин соода аймагын түзүү боюнча келишим күчүнө кирген. Эки өлкө ортосундагы келишимдин ратификацияланышы боюнча мыйзамга президент Алмазбек Атамбаев кол койгон. Мыйзам быйыл 25 январда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган. Эки өлкө ортосунда эркин соода аймагын түзүү боюнча келишим 2011 жылы 18 октябрда 8 мамлекеттин ортосунда түзүлгөн. 2017 жыл 7 март. Бишкекте Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйыны өткөн. 2017 жыл 17 март. Жогорку кеңештин депутаттары Кыргызстан менен Казакстан жарандарын эки өлкө аймагында жүрүү тартибин узарткан өкмөттөр аралык макулдашууну ратификациялаган. Жаңы эреже боюнча тигил же бул өлкөнүн жарандары коңшу мамлекетке барганда каттоосуз 30 күн жүрө алат. Мурда бул мөөнөт 5 күн болгон. 2017 жыл 22 март. Азаттык медиа мекемесинин банктагы эсеби камакка алынган. Мындай аныктаманы Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунун судьясы Жылдыз Жумабаева кабыл алган. Ага чейин башкы прокуратура президенттин ар намысын жана кадыр баркын коргоо тууралуу сотко кайрылып, Азаттыктын болгон мүлкүн жана акча каражатын камоо арызы менен кайрылган. Ушул эле күнү Тышкы иштер министрлиги Кыргызстанда миграциялык кырдаалдын өзгөрүүсү, жаңы талаптарды жаратканын белгилеп, виза берүү эрежелерин өзгөрткөн. Жаңы нускама боюнча ишкерлик кылам деп келген адамдардын визасы узартылбайт. Окуу визасы менен келген адамдарга иш визасы берилбейт. 2017 жыл 24 март. Депутат Жанар Акаевди КСДП фракциясы 24 мартта катарынан чыгарган. Бул тууралуу Иса Өмүркулов журналисттерге билдирген. Жаз мезгилиндеги апрель айы бир катар жаратылыш кырсыктары менен коштолду. Ал эми мамлекеттик башкарууда Алмазбек Атамбаев өнүгүүнүн жол картасын түзүү сунушун айткан. Мындан сырткары Кыргызстан мусулмандардын муфтийи да дал ушул апрель айында шайланган. Шайлоого алгач 4 талапкер аттанып, бирок кийинчерээк белгисиз себептерден улам 2 талапкер шайлоого катышпай тургандыгын билдиришкен эле. Апрель айындагы жалпы эле орчундуу окуялар кийин кетирмөктө. 2017 жыл 3 апрель. Өлкөнү өнүктүрүүнүн 25 жылдык жол картасын түзүү керек. Мындай сунушту Алмазбек Атамбаев аларча мамлекеттик резиденциясында Кыргызстанды туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңешинин биринчи жыйналышында сунуштаган.
2017 жыл 4 апрель Максат Ажы Токтомушев кайрадан Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы муфтий болуп шайланган. Бишкекте өткөн өлкө мусулмандарынын 6-чы курултайында 200дөн ашуун делегаттын көбү анын талапкерлигин колдогон. 2017 жыл 5 апрель президент башкы прокурор Индира Жолдубаеваны кабыл алып, 2010 жылга чейинки кирешеси тууралуу документтерди тапшырган. Ушул эле күнү Базар Коргондун Көкжар айылында жер көчкү дарыяны бөгөп, суу ташуу коркунучунан улам 414 үй бүлө убактылуу башка жакка көчүрүлгөн. 2017 жыл 27 апрель Дача суу айылындагы авиа кырсыктан жабыркагандарга жана каза болгондордун жакындарына деп элден чогулган акча өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебинен алардын жеке банк эсептерине которулган. Чогулган акчанын жалпы суммасы 100 миллион 499 300 сом болгон. Май айында болсо жаратылыш кырсыктары активдешип, Өзгөн районундагы Жалпакташ айыл өкмөтү жана Аюусай айылында жер көчкү жүргөн. Аюусайдагы кырсык 11 үйдү басып калса, Жалпакташта 35 турак жайды басып калган. Жалпакташтагы кырсык бактыга жараша адам өмүрүн алган эмес. 2017 жыл 8 май Өзгөн районунун Жалпакташ айыл аймагында жүргөн жер көчкү акырындык менен жылып отуруп, 7 майга карата 35 турак жайды басып калган. Мындай маалымат өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирген. Ошону менен катар жер көчкү 35 электр мамысын басып калган. 2017 жыл 12 май жылдын 4 айында эле 7 жылдык норманын жер көчкүлөрү түшкөн. Быйыл өлкөдө 139 жер көчкү катталган. Алардын бири адам курмандыктарына алып келген. 29 апрелде Өзгөндүн Аюусай айылында 24 адам жер көчкү алдында калып көз жумган. Мындан тышкары 100дөн ашык кар көчкү жана 10 сел жүрүү фактылары катталган. 2017 жыл 16 май Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев 16 майда Кытай эл республикасына жумушчу сапарынын алкагында Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушкан. Анда Алмазбек Атамбаев Кытай Кыргызстандын жакшы кошунасы, өнүгүү боюнча маанилүү жана ишенимдүү өнөктөш экенин баса белгилеген. Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин Кыргыз Республикасынын жибек жолунун экономикалык алкагын түзүү боюнча демилгени жүзөгө ашырууга катышуунун маанилүүлүгүн белгилеген. 2017 жыл 24 май Ошко жаңы 23 троллейбустун келиши менен жаңы каттамдар ачылган. Ош шаардык мэриясы Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы менен биргеликте шаарга 23 троллейбус жана 30 автобус алган. Долбоордун жалпы суммасы 9 миллион 600 миң еврону түзүп, анын 70% насыя, калган 30% гранттык негизде берилген. Ушул эле күнү жергиликтүү кеңештерге шайлоонун алдын ала жыйынтыктары чыгарылган. Жалпысынан 41 жергиликтүү кеңешке кайрадан добуш берүү жүргүзүлгөн. Анда 117 шайлоо тилкеси уюштурулуп, 4423 талапкер 811 депутаттык орунга атсалышкан. Июнь айы бир катар расмий иш-чаралар менен эсте калды. Жай айынын алгачкы күндөрүндө Алмазбек Атамбаев Казакстандагы ШКУнун жыйынына катышкан. Мындан сырткары буунун баш катчысы Антонио Гутерреш Ош шаарына келген. Ал 2010 жылдын июнь окуяларынын 7-жылдыгына арналган коомдук иш-чарага катышып, тынчтыкты жана улут аралык ынтымакты чыңдап жаткан үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө ыраазычылык билдирген. Июнь айындагы орунтуу окуялар алдыдагы түрмөктө. 2017 жыл 7 июнь Ош шаардык мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды реабилитациялоо борбору 100%га төшөнчү жамынчылары менен камсыз болгон. Аталган жайдын жууркандары эскерип, акыркы 10 жылдан бери толук жаңыланбай келген. Примов кайрымдуулук фонду бейтапкананын төшөнчү жамынчыларын 100% жаңылап, жагымдуу шарт түзүп берген. 2017 жыл 9 июнь Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев 9 июнда Казакстан Республикасынын Астана шаарына жасаган жумушчу сапарынын алкагында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышкан. 2017 жыл 12 июнь Бириккен Улуттар уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш Ош шаарына келген. Ал 2010 жылдын июнь окуяларынын 7-жылдыгына арналган коомдук иш-чарага катышып, тынчтыкты жана улут аралык ынтымакты чыңдап жаткан үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө ыраазылыгын билдирген. Ошондой эле мындан кийин улут аралык каргашалуу окуяларды болтурбоого чакырган.
2017 жыл 20 июнь Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев мамлекеттик сапары менен Россия Федерациясынын Москва шаарына барган. Сапардын алкагында Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен бейформал жолугушуу өткөргөн. Анда тараптар Кыргызстан менен Россиянын кызматташууларынын актуалдуу маселелерин, ошондой эле сапардын алкагында эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн күн тартибин талкуулашкан. 2017 жыл 21 июнь Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Россияга болгон мамлекеттик сапарын алганда Россиянын бир катар атка минерлерине мамлекеттик сыйлыктарды тапшырган. Анда Россиянын тышкы иштер министри Сергей Лавровго Данакер медалы, Россиянын президентинин жардамчысы Юрий Ушаков жана басма сөз катчысы Дмитрий Песков 3-чү даражадагы Манас ордени, Россия Федерациясынын каржы министринин орун басары Сергей Сторчак даңк медалы менен сыйланган. 2017 жыл 23 июнь Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев сапарын алкагында Башкырстан Республикасынын Уфа шаарына барып, башчысы Рустем Хамитов менен жолугушкан. Анда Башкырстандын башчысы Алмазбек Атамбаевге башкыр тилинде басылып чыккан Манас эпосун тартуулаган. 2017 жыл 29 июнь катуу жааган жаандан улам Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунда сел жүрүп 52 үйдү каптаган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, Шайдан каналынан суу ташып, Кызыл Октябрь, Аук, Талдуу Булак айылдарында үйлөр жабыркаган. Андан тышкары селден Кочкор районундагы жапа чеккен. Бул аймакта 25 турак жайдын короосуна суу кирген. Кыян суулар Нарын облусунда да үйлөргө залалын тийгизген. Ал эми Алабукта мөөндөр аралаш жааган жамгыр эгин талааларын зыянга учураткан. Июль айында Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйыны Аларча мамлекеттик резиденциясында өткөрүлдү. Анда мамлекет башчы жол кыймылынын коопсуздугу күндүн башкы маселеси экендигин белгилеген. Аптаптуу жай мезгилиндеги орчундуу окуяларды алдыдагы видео материалда чогуу көрөлү. 2017 жыл 17 июль. 17 июльда Аларча мамлекеттик резиденциясында Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйыны өткөрүлгөн. Мамлекет башчысы жыйындын күн тартибинде биринчи болуп абдан маанилүү маселе Кыргыз Республикасында жол кыймылынын коопсуздугун жогорулатуу боюнча чаралар тургандыгын белгилеген. 2017 жыл 20 июль Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев 20 июльда Бишкекте өтүп жаткан Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдер форумуна катышуу үчүн Кыргызстанга жумушчу сапары менен келген Россия Федерациясынын Татарстан Республикасынын президенти Рустам Минниханов менен жолугушкан. Жолугушуунун жүрүшүндө президент Алмазбек Атамбаев мейманды жылуу кабыл алып, эл аралык форумга катышуу максатында Кыргызстанга келгендиги үчүн ыраазылыгын билдирген. Август айында Алмазбек Атамбаев Чоңалай районунда президенттик мөөнөтүндөгү алгачкы жолку иш сапары менен келген. Ал эми сентябрда коңшу өзбек тарап менен мамиле жакшырып, Өзбекстан президенти Бишкекке расмий иш сапары менен келген. Андагы талкууланган башкы маселелер эки өлкөнүн мамилесин чыңдоо жана чек араларды тактоо болгон. Август айындагы орчундуу окуяларды кийинки видео түрмөктө тизмектедик. 2017 жыл 28 август. 28 августта Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Ош облусуна расмий сапар менен келип, Өзгөн жана Чоңалай райондорунда болгон. Анда табият кырсыгынан жабыркагандар менен жолугуп, алардын ал-абалы менен таанышып кайткан. Октябрда коңшу Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арасынын 85% ратификацияланды. Ага кошумча өлкө жетекчилиги расмий сапар менен Өзбекстанга барып, кызматташуу тууралуу 12 келишимге кол коюлду. Ушул айдагы эң маанилүү иш-чара болуп, президенттик шайлоо өткөн. Октябрь айында Ауганстандан 13 мекендешибиз өкмөт тарабынан алынып келинип, Нарын облусуна жайгаштырылган. Күз айындагы маанилүү окуяларды кийинки видео материалдан көрүңүздөр. 2017 жыл 5 сентябрь. 5 сентябрда Бишкекке Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев 2 күндүк мамлекеттик иш сапары менен келген. Манас аба майданынан Улуттук гвардиянын Ардак Кароолунун коштоосунда өзбек президенти жана анын жубайы Зироатхан Мирзиёеваны, кыргыз лидери жана жубайы Раиса Атамбаева менен бирге тосуп алышкан. Эки тараптуу кызматташуу, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу жана башка бир катар документтерге кол коюлган. Эки өлкө ортосундагы дипломатиялык мамилелер 1993 жылдын 16 февралында башталган.
башталган. Андан бери эки тараптуу 130га жакын келишим макулдашууга кол коюлган. Эки мамлекет ортосундагы чек аранын узундугу 1370 чакырым, анын 320 чакырымы тактала элек. Башкача айтканда талаштуу 58 аймак бар. 2017 жыл 6 сентябрь Кыргызстандын Ош облусу менен Өзбекстандын Анжан облусунун ортосундагы мамлекеттик чек ара тилкесинде жайгашкан достук өткөрмө бекети ачылган. Кыргызстандын чек ара кызматынын башчысы Уларбек Шаршеев билдиргендей, эки өлкөнүн эксперттери 3-4 сентябрда Ошто жолугуп, кайсы бекеттерди биринчи кезекте ачса элге ыңгайлуу болоорун талкуулашкан. 2017 жыл 7 сентябрь Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы курамы 7 сентябрда Жогорку кеңештин жыйынында элдин жана президент Алмазбек Атамбаевдин алдында ант берген. Алгачкы болуп ант берүүнү премьер-министр Сапар Исаков баштап, чынчыл жана ак ниеттен өз ишин аткарууга, Кыргызстандын конституциясына жана мыйзамдарына баш ийүүгө убада берген. 2017 жыл 11 сентябрь бул күнү президенттик шайлоонун үгүт иштерине старт берилген. Буга байланыштуу талапкерлер жана анын атайын түзүлгөн штабтары эл арасында ар кандай багыттагы иштерди алып барууну баштаган. Ал эми БШК талапкерлер тарабынан буга чейин мыйзам бузуулар катталганын билдирип, эми да бул багытта дыккат көзөмөлгө алынып турарын айтышкан. Бул күнү Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев Россия Федерациясына атайын жумушчу сапары менен барып, Сочи шаарында Россиянын президенти Владимир Путин менен жолугушкан. Анда Владимир Путин эки мамлекеттин өз ара кызматташуусунун актуалдуу маселелерин талкуулоо мүмкүнчүлүгүнө кубанычта экендигин белгилеген. 2017 жыл 15 сентябрь экс-президент Роза Отунбаева Улуттар уюмунун ортомчулук боюнча жогорку деңгээлдеги кеңешчилер комиссиясына мүчө болгон. Бул тууралуу Роза Отунбаеванын демилгеси коомдук фондунан кабарлашкан. 18 адам мүчө болуп кирген кеңешчилер комиссиясы тынчтык үчүн жана Улуттар уюмунун бардык деңгээлдеги ортомчулук жүргүзүү, дипломаттык сүйлөшүүлөрдүн натыйжалуулугун жогорулатуу максатында түзүлгөн. 2017 жыл 18 сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев 18-24 сентябрь күндөрү Нью-Йоркто өтө турган буунун башкы ассамблеясынын 72 сессиясына катышкан. 2017 жыл 19 сентябрь Кыргыз өкмөтү Лиглас менен келишимди бир тараптуу жокко чыгарган. Бул тууралуу өкмөттүн жыйынында премьер-министр Сапар Исаков билдирүү жасаган. Ал чехиялык Лиглас тренинг компаниясы келишимди аткарбаганын белгилеп, тиешелүү министрлерге аны бир тараптуу жокко чыгаруу тапшырмасын берген. 2017 жыл 21 сентябрь президент Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасы менен Бириккен Улуттар уюмунун ортосунда кызматташууну чыңдоого кошкон олуттуу салымы үчүн буунун башкы катчысы Антонио Гутерришти достук ордени менен сыйлаган. Антонио Гутерриш менен жолугушуунун алдында мамлекет башчы буунун штаб-квартирасында ардактуу меймандар китебине жазуу калтырган. 2017 жыл 27 сентябрь өкмөт башчы Сапар Исаков Ош облусуна иш сапары менен келип, Өзгөн районундагы жаратылыш кырсыгынан жабыр тарткандардан кабар алган. Мындан сырткары Ош мамлекеттик университетинде болуп, окуу жайдагы жаңы түзүлүп жаткан шарттары менен таанышкан. Жумушчу сапарынын алкагында жаштар менен да жолугуп, активисттердин суроолоруна жооп берген. 2017 жыл 29 сентябрь өкмөт Кыргызстандын 2018 жылга карата бюджети жана 2019-2020 жылдарга карата божомол жөнүндөгү мыйзам долбоорун жактырган. Каржы министрлиги Адылбек Касымалиевдин айтымында 2018 жылы гранттарды эске алуу менен киреше 142 миллиард 532 миллион доллар болот. Бул көрсөткүч мурдагы жылга караганда 15 миллиард 703 миллион сомго көп. Бул күнү премьер-министр Сапар Исаков иш сапары менен Москвага барган. Эл аралык Внуково аба майданында Кыргыз өкмөт башчысын Россия Федерациясынын Кыргызстандагы элчиси Андрей Крутько баштаган тиешелүү кызмат өкүлдөрү Ардак Каролдун коштоосунда тосуп алган. Расмий иш сапарынын алкагында Россия өкмөтүнүн төрагасы Дмитрий Медведев, Мамдуманын федералдык жыйынынын башчысы Вячеслав Володин менен жолугушкан. Андан сырткары Москва калаасынын коопсуз шаар программасы жана бир катар ишкана мекемелер менен таанышууда иш планга киргизилген.
Октябрда коңшу Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арасынын 85% ратификацияланды. Ага кошумча өлкө жетекчилиги расмий сапар менен Өзбекстанга барып, кызматташуу тууралуу 12 келишимге кол коюлду. Ушул айдагы эң маанилүү иш-чара болуп, президенттик шайлоо өткөн. Октябрь айында Ауганстандан 13 мекендешибиз өкмөт тарабынан алынып келинип, Нарын облусуна жайгаштырылган. Күз айындагы маанилүү окуяларды кийинки видео материалдан көрүңүздөр. 2017 жыл 2 октябрь президент Алмазбек Атамбаев Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасы боюнча келишимди ратификациялоо мыйзамына кол койгон. Бул долбоор жогорку кеңеште бир добуштан кабыл алынган болчу. Кыргыз-Өзбек чек арасы боюнча өткөн келишимге 5 сентябрда Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин Бишкекке сапарына кол коюлган. Өкмөттүн маалыматына караганда, аталган келишимде Кыргыз-Өзбек чек арасынын 85% такталган. 2017 жыл 4 октябрь чек ара жана бажы кызматтары менен аэропорттун жетекчилиги тез арада аэропорттордо көйгөйлөрдү чечүүнүн үстүнөн ыкчам чараларды көрүшү керек. Мындай пикирди премьер-министр Сапар Исаков 4 октябрда Манас эл аралык аэропортуна күтүүсүздөн барып рейд өткөргөн учурда билдирген. 2017 жыл 5 октябрь президент Алмазбек Атамбаев баштаган кыргызстандык делегация 2 күндүк иш сапары менен Өзбекстанга барган. Аларды Ташкент аэропортунан Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев тосуп алган. Андан кийин президент Алмазбек Атамбаев Ташкенттеги эгемендик жана гуманизм монументине гүл койгон. Эки өлкөнүн мамлекет башчылары Кыргызстандын айыл чарба жана кайра иштетүү өндүрүшүнүн көргөзмөсүнүн ачылышына катышып, өнөр жай товарлары жана азык-түлүктөр менен таанышкан. 2017 жыл 6 октябрь президент Алмазбек Атамбаевдин Ташкентте болгон сапарынын жүрүшүндө Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы ар кайсы тармакта кызматташтык боюнча 12 келишимге кол коюлган. Тараптар өз ара ишенимди бекемдөө, коңшулук мамилени, эл достугун чыңдоо багытындагы декларацияга кол коюшкан. Шавкат Мирзиёев эки мамлекеттин тарыхый жактан калыптанып калган мамилеси соңку жылдары салкындап кеткенин, аны кайра калыбына келтирүүдө аталган декларациянын мааниси чоң экенин айткан. 2017 жыл 9 октябрь вице-премьер-министр Темир Жумакадыровдун сөөгү Бишкек шаарындагы аларча көрүстөнүнө жерге берилген. Жумакадыров менен коштошуу зыйнаты Кыргыз улуттук академиялык драма театрында өткөн. Анда президент Алмазбек Атамбаев, өкмөт башчы Сапар Исаков сөз сүйлөп, тажыяга өкмөт мүчөлөрү, жогорку кеңештин депутаттары, маркумдун ага туугандары катышкан. Белгилей кетсек, Жумакадыров 7 октябрь күнү таң эрте Таласка бараткан маалда Бишкек Карабалта жолунун 36-чакырымында кырсыкка кабылган. КАМАЗ менен жол тандабастагы 38 жаштагы вице-премьер, анын 30 жаштагы жардамчысы жана 33 жаштагы айдоочусу мерт болгон. 2017 жыл 10 октябрь Бишкек шаардык Ленин райондук соту мурдагы башкы прокурор жогорку кеңештин депутаты Аида Салянованын үй мүлкүн мамлекеттин пайдасына чегерүү менен 5 жылга эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарган. Ага ылайык Аида Салянова жазасын кызы 14 жашка чыккандан кийин өтөйт. Салянованын кызы азыр 3кө чыга элек. Сот өкүмүнө Аида Салянова өзү жана адвокаттары макул эместигин билдиришкен. 2017 жыл 11 октябрь Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков 11 октябрда жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкө башчыларынын кезектеги жыйынына катышуу үчүн Россия Федерациясынын Сочи шаарына барган. Жыйындын жүрүшүндө КМШ жана ЭАЭП алкагында мамлекеттер аралык кызматташтык маселелери тууралуу талкуу болгон. 2017 жыл 12 октябрь Кыргыз өкмөтү Ауганстандагы 33 памирдик кыргызды көчүрүп келген. Алардын басымдуу бөлүгүн балдар түзөт. Бул тууралуу вице-премьер-министр Чолпон Султанбекова билдирген. Чолпон Султанбекова улуу Памирге кыргыз өкмөтүнүн делегациясын баштап барган. Анын айтымында 50 ооган кыргызын алып келүү пландалып жаткан, айрымдарына виза ачылбагандыктан калып калышкан. 2017 жыл 16 октябрь шайлоонун жыйынтыгы боюнча Сооронбай Жээнбеков 54,81%, Өмүрбек Бабанов 33,74% добушка ээ болгон. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадымаров 5%дан ашык шайлоочунун добушу менен 3-чү орунга чыккан. Акшумкар партиясынын лидери Темир Сариев 3%га жакын добушу менен 4-чү орунду алган. 2017 жыл 25 октябрь 25 октябрда жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков отставкага кетип, анын ордуна Кыргызстан фракциясынан Дастан Жумабеков көпчүлүктүн добушу менен төрага болуп шайланган.
Ушул эле күнү премьер-министр Сапар Исаков Кыргыз Республикасынын төрагалыгы астында өтүп жаткан Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Армения Республикасынын Ереван шаарына барган. Ошол эле күнү Исаков Армения Республикасынын премьер-министри Карен Карапетян менен жолуккан. Анда эки тараптуу кызматташуу багытында негизги маселелер жана Евразия экономикалык биримдигине кирген мамлекеттердин мындан аркы мамилелерин жакшыртуу тууралуу талкуу болгон. Ноябрь айында эң маанилүү окуя болуп Сооронбай Жээнбековдун расмий ишке киришкени болду. Ушул айда оппозициялык партия Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев депутаттык мандатынан ажыратылган. Көптөн бери талкуу жаратып келген суу кодексине да ноябрь айында өзгөртүүлөр киргизилди. Ага ылайык өтө зарыл болгон учурда мөңгүлөрдү казуу иштерин жүргүзүүгө уруксат берилди. Мындай кадам кумтөрдүн токтоосуз иштеши үчүн киргизилди. 2017 жыл 1 ноябрь Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевдин укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтоткон. Мындай чечим 1 ноябрда БШКнын жыйынында кабыл алынган. 2017 жыл 2 ноябрь премьер-министр Сапар Исаков 2 ноябрда Өзбекстан Республикасынын Ташкент шаарына барган. Иш сапардын алкагында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкөлөрдүн өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышкан. Премьер-министр Сапар Исаковдун КМШга кирген мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышуусунун алкагында бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөргөн. 2017 жыл 16 ноябрь Жогорку Кеңеш суу кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча демилгени колдоп берген. Аталган мыйзам долбоорду Жогорку Кеңеш 3-окууда карап, депутаттардын 63-ü макул болсо, 22 эл өкүлү каршы добуш берген. Эске сала кетсек, эгер өзгөртүүлөр күчүнө кирсе, өтө зарыл болгон учурда мөңгүлөрдү казуу иштерин жүргүзүүгө уруксаат берилет. Мындай кадам кумтөрдүн токтоосуз иштеши үчүн киргизилип жатат. Аталган өзгөртүүлөр боюнча активисттер каршы пикирлерин билдирип, нааразылык акцияларына чыгышкан. 2017 жыл 17 ноябрь. 17 ноябрда Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин чакыруусу боюнча Санкт-Петербургдагы 6-эл аралык маданий форумдун ачылыш аземине катышуу үчүн атайын иш сапар менен учуп барган. Маданий форумдун ачылышы Мариин театрында өткөн. Андан соң тараптар эки мамлекеттин кызматташуусундагы актуалдуу маселелерди, биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууну талкууга алышкан. 2017 жыл 24 ноябрь. 2017 жылдын 15 октябрь күнү болуп өткөн президенттик шайлоодо өлкө жарандарынын 52,22% добушун алган Сооронбай Жээнбеков 17 ноябрдан тарта Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына киришкен. Ага бул кызматты өткөрүп берүү иш-чарасы Ал Арча мамлекеттик резиденциясында болуп өтүп, жалпы 450 адам катышкан. 2017 жыл 27 ноябрь мамлекет башчылык кызматка жаңы киришкен Сооронбай Жээнбеков экс-президент Алмазбек Атамбаевга Кыргыз Республикасынын баатыры наамын берүү боюнча жарлык чыгарган. 2017 жыл 29 ноябрь Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 29 ноябрда Россия Федерациясына алгачкы чет элдик сапарына барган. Алгач эл аралык КВН оюндарынын жетекчиси жана алып баруучусу Александр Масляковго достук орденин тапшырган. Мамлекет башчысы Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен жолугуп, тараптар Кыргыз-Россиялык эки тараптуу кызматташууну мындан ары өнүктүрүү, ошондой эле Евразиялык мейкиндикте интеграциялык бирикменин алкагында өз ара аракеттенүүчү маселелерин талкуулашкан. Иш сапарынын алкагында президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Дмитрий Медведев менен дагы жолугушкан. Андан ары президент Сооронбай Жээнбеков жумушчу сапары менен Беларусь Республикасына барып, Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун Жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясына катышкан. Жыл соңундагы айда жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбеков коңшулаш Өзбекстан жана Казакстанга расмий сапар жасады. Анда Казакстан менен Кыргызстандын чек ара өткөрмө бекетиндеги көйгөйлүү маселелер чечилди. Ал эми Өзбекстан тарап менен бир катар чечкиндүү келишимдерге кол коюлду. Ал кандай макулдашуулар болчу? Алдыда тизмектеп беребиз. 2017 жыл 1 декабрь. Кыргыз-казак чек арасы жол картасына кол коюлганга чейин ачылат. Мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков Минскте казак тарап менен ушундай макулдашууга жетишкенин 1 декабрда Жогорку Кеңештин төрагасы жана фракция лидерлери менен жолугушууда айткан.
2017 жыл 5 декабрь Бишкек шаарынын хоккей боюнча 9 жашка чейинки жеткинчектерден куралган командасы АКШнын Чикаго шаарында өткөн Баррингтон Айс Арена 2017 кубогунда жеңүүчү аталып алтын медаль алышкан. 2017 жыл 11 декабрь Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети 11 декабрда Жалал Абад облусунун Лабука районундагы Орто Токой суу сактагычын мамлекеттер аралык пайдалануу жөнүндө макулдашууну бардык парламенттик фракциялардын макулдугу менен дароо эле 3 окууда жактырган. Келишимге ылайык аталган суу сактагычты Өзбекстан менен бирге пайдалануу чаралары каралган. Тактап айтканда суу сактагычты кайтаруу, иштетүү, башкаруу толугу менен Кыргызстанга өткөн. Ал эми Өзбекстан суу сактагычты иштетүүгө кеткен чыгымды көтөрүү милдетин алган. 2017 жыл 13 декабрь Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков Өзбекстанга алгачкы иш сапары менен барган. Ушул эле күнү Ысык көл облусундагы Боз Тери, Алтын Жай, Эне Сай жана Бустун пансионаттары Өзбекстан Республикасына менчик катары өткөрүлүп берилген. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Сапар Исаков кол койгон. Аталган чечим 1994-жылдагы Кыргыз Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын ортосундагы түбөлүк достук тууралуу келишимдин негизинде кабыл алынды деп айтылат. Өкмөттүн маалымат кызматы тараткан билдирүүдө. 2017 жыл 14 декабрь президент Сооронбай Жээнбековдун Өзбекстан Республикасына жасаган расмий иш сапарынын алкагында Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевке Данакер орденин тапшырган. Эки өлкөнүн жетекчилери алгач тар чөйрөдө кийинчерээк кеңири форматта сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшкөн. Анда Өзбекстандын мамлекет башчысы Шавкат Мирзиёев Өзбекстан Ысык көлгө темир жол каттамын ачуу боюнча макулдашуу бар экенин билдирген. Бир катар талкуунун жыйынтыгында Жээнбеков менен Мирзиёев биргелешкен билдирүүгө кол коюшкан. 2017 жыл 21 декабрь Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков баштаган парламенттик делегация Ташкентке расмий иш сапары менен барган. Жолугушуу алдында көз карандысыздык жана гуманизм монументине гүл койгон. Андан соң Кыргыз тарап Өзбекстандын Олий Мажлисинин Сенатынын төрагасы Нигматилла Юлдашев менен жолугушкан. Маалыматка ылайык, жолугушууда Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы мамилелер, айрыкча чек ара, соода-саттык багытындагы карым-катыштар жакшырып баратканы белгиленген. 2017 жыл 22 декабрь президент Сооронбай Жээнбеков анын кортежи жумушка кетип жаткан учурда тартип сакчыларынын жолду тазалап, башка унааларды жана жөө жүргүнчүлөрдү өткөрбөй турушуна тыюу салган. 2017 жыл 25 декабрь Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 25 декабрда расмий сапар менен Казакстан Республикасына барган. Президент Сооронбай Жээнбеков Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев менен тар жана кеңири курамда жолугушууларды өткөргөн. Анын жүрүшүндө эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу өз ара аракеттенишүүнүн жана ЭАЭПтин алкагында кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулашкан. 2017 жыл 27 декабрь Кыргыз-Кытай чек арасы 30 декабрдан 2 январга чейин жабылган. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы кабарлаган. Маалыматка ылайык, чек ара Кытай тараптын демилгеси менен жаңы жыл майрамына байланыштуу жабылууда. Торгар жана Эркештам өткөрмө бекеттери 2 январдан тартып иштей баштайт. Ушул эле күнү президент Сооронбай Жээнбеков Москвага болгон иш сапарынын алкагында КМШ мамлекет башчыларынын бейформал саммитине катышкан. Бул Жээнбековдун Орусияга жасаган экинчи иш сапары болгон. Ал жолугушуусу маалында ислам мамлекетинин идеологиясын жайылтуу күчөп жатканын айткан. Өлкө башчысы радикалдык уюмдардын идеологиясын жайылтуу күч алып жатканын, жөнөкөй жарандарды өз катарына кошууга аракеттер жүрүп жатканын белгилеген. Ошондой эле ал КМШ өлкөлөрүнүн жана ЖККнун активдүү кызматташтыгы болуусу жамааттык коопсуздукту жана чек аралардын бекемдигин сактоо мүмкүн эместигин баса белгилеген. 2017 жыл 28 декабрь. 28 декабрь Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы мүчөлөрү, биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиев, вице-премьер-министр Дайыр Кенекеев жана маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагулов ант берген. Жогорку кеңештин жыйынында уюштурулган аземге президент Сооронбай Жээнбеков, премьер-министр Сапар Исаков баштаган өкмөт өкүлдөрү катышкан. Биз сиздерге узап бараткан 2017 жылдагы 12 ай ичинде болгон орчундуу окуяларды тизмектеп берүүгө аракет жасадык. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу жолугушканча аман туруңуздар.